Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы, биздин Байке же каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн число 15 август 2026 жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү, буюрса, түшкү курс, достор. Бирден лайктан басыңыздар, бизге катталып, достор менен бөлүшүп дегендей. Бүгүнкү рубль кандай болуп калды экен, буюрса, чогуу көрөбүз. Доскерда банкта доллар 87,40, евро 100, ал эми рубль болсо 1,020, казак теңгеси болсо 0,170. Ошондо 1000 рублиңиздер 1070, 1020 сом болуп турган чагы. Бүгүн суббота күн, мына эки эле банк иштеп жаткан чагы азыркы. Кийинки финансовый кредит банкта доллар 87,40, евро 100, рубль болсо 1,020. Мынакей, туугандар, эми буюрса, аптанын биринчи күнүнөн баштап жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз деген үмүттөбүз. Калган банктар жабык экен, ушул эки эле банк иштеп жаткан чагы.